Урматтуу кыргызстандыктар, менин кайрылган себебим, мына жерде муптиятта Эрекеев Замир деген, Абдуманап деген, Масалиев, Максат Токтомушев, Нурдин Бакыт, Сыргабаев Асан дегендерди уламаларга алып келген туура эмес. Булар мисалы, азыр Баткенден 12-13 адамды коюп алган булар уламаларга. Бул ар облусттан үчтөн, төрттөн кылыш керек эле. Бул Абдуманап менен Замир Эрекеев бар да, Максат Токтомушев, Сыргабаев Асан, Бакыт Нурдиновдер бар да, оңолбойт булар. Бул муптиятты тушап алган булар. Мен Садыр Нургожоевду кайрылышым, президентке, Ташиевке кайрылышым. Булар диндин акыбалын ойлобой эле, булар ичип жешти ойлоп калган булар. Экинчиси, бул уламалардын баардыгын отставкага кетириш керек. Муптуну булар иштетпейт. Чубактын убагында да бул иттер төртөө, бешөө неметип, 10-жылдан бери булар ой келгенди кылып келгендер. Буларды колдон келсе эчтеке кылбаш керек. Муптиятка киргизбесе да болот. Эрекеевди, Максатты, Асан Сыргабаевди, Абдуманап, бул Нурдиновдерди кереги жок. Булар жеп бүткөн, иштей алган эмес булар. Мен элге кайрылышым, президент, сага кайрылышым, Ташиев, сага. Булар муптуну тушап алган. Булар минбарда отуруп ыйлайт. Булар алдар көсө, шайтан булар. Себеп, кредит арам, процент арам дейт. Булар чогулуп алып туруп, туурап ажынын акчасын процентке берген булар. Колдон келсе, мына муптияттын улама 25ин баарын отставкага кетириш керек. Ушулардан башка Кыргызстан түгөнүп калыптырбы? Азыр карылар үч киши болсо, бирөө кары. Азыр балдар жетишкен, илим, жаш балдарды койсун. Мынагу 25те, 26 деген неме уламанын баардыгын отставкага кетириш керек. Бул дин тротуардын бир жагында болсо, саясат бир жагында болсо, президент, мен сага айтайын, Кыргызстан бир жылда оңолот. Биздин диндин кашасы чыгып кеткен булар. Булар ар кимиси, мисалы, Эрекеев өзүнчө бир команда, Максат Токтомушев бир команда, Абдуманап бир команда, Сыргабаев бир команда, Бакыт Нурдинов бир команда. Булар ынтымак кетип калган. Булардын баарын отставкага кетириш керек. Мен калайык калктан, кыргызстандыктардан, президент, сенен, Ташиев, Камчиев, Камчыбек Ташиев, сенен суранышым, буларды бүт отставкага жоготуш керек. Буларды жумушка албаш керек. Мен суранып кетер элем элдин атынан.